Ошто, Биргана ушел Араванда, Болгону дагы ушел эле бир эле жерде сатылат экен. Булар Өзбекстандан алынып келинген. Бройлер 380 деген порода дагы толуктор болуп чоңоют. Өзгөчө эт багытында. Ал эми мындай түстөрү 6 айда кайра өчүп кетет деп жатышат. Алар түркүн түсү менен кардарларды өзүнө тартууда. Ошондой эле Корей толуктору болгондугу менен да баалуу дейт сатуучу. Башка кыргыз жөжөлөрүнө караганда баасы дээрлик 2 эсе кымбат. Албетте, жөжөлөр боёлгон. Заводто иштелип чыккандыктан жумуртканын ичине шприц менен боёк куюлат. Кийин жумуртка ачканда түстүү жөжө пайда болот. Ал эми бул түстөр 6 айга чейин гана сакталат. Жөжөнүн бир даанасы эле 110 сомго бааланып, күнүнө 100 чукул сатылып жатыптыр. Мен эшитишим боюнча булар тукумдан чыгыштан алдын ки батарлар. Тукумду ичиге рай айдалайт. Бул катта болгондо, лекин түсүнү өзгөртөт. Болон каза, болон башыча булар. Көрөсүн, болон бир башына коюп кетет. Чоңойгондо агарып кетет. Бул деле ошондой, түстөр жоголот. Бирок туягында айырмасы бар. Сары жөжө чыйрак келет. Мындай практика азырынча Кыргызстанда колдонула элек. Рустам Халилов 10 жылдан бери тоок фермасында иштейт. Чет өлкөлөргө чыгып, тажрыйба алмашып келип турат. Айтымында бул породадагы тоуктор эт үчүн багылып, жакшы камкордук көрсөтүлсө, 4 килограммга чейин эт берет. Көпчүлүк сүйүп жеген какталган эт мына ушул бройлер тоокторунан жасалат. Негизги өзү айылда тоок жакшы. Бирок айылдагылар эми стабильный жумуртка бербейт аларчы. Мисалы, жайык сезондо берсе, кышында бербей коет. Негизи бирок боеп койсо, бирок боегон чечө өлүш керек да. Өлүп калыш мүмкүнчүлүгү бар. Эми 100% айта албайм өлөт деп, бирок может, 50-60% өлүшү мүмкүн да. Деген менен интернетте чет өлкөлөрдө жөжөлөрдү кадимки шартта эле боеп жаткан тасмалар дагы тарап келген. Тооктор эт жана жумуртка багытында болуп, экиге бөлүнөт. Ал эми Корей тооктору универсал келип, эки багытта тең колдонулганы менен өзгөчөлөнөт. Кошумчалай кетсек, айрым кардарлар жөжө тандоодо алардын бутунун чоңдугуна карай баа беришет. Демек, буту жоон болсо, жандуу жана чыдамдуу тоок болуп чоңойот дешет. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-канал, Араван району.